Кыргызстан менен Казакстандын чектешкен ак тилек көзөмөл өткөрмө жайында транспорт каражаттарынын тыгыны пайда болгон. Мында бери дегенде эле 200-дөн ашык оор жүк ташуучу автоунаалар өзүнүн кезегин күтүп турат. Бир саатта 10-12 машина Казакстан тарапка өтүп жатканын бул жердеги айдоочулар айтышты. Эмне себептен мындай тыгын жаралганы азырынча белгисиз дешет. Владимир Бабаханов ак тилек өткөрмө пунктунан өтүү үчүн кезекке турганына бүгүн 2 сутка болду. Ал күнөсканада өстүрүлгөн 16 тонна капустаны Россиянын Новосибирск аймагына алып бара жатат. Казакстанда да кармалып калбайын деп жүктүү унаанын эки тарабына жийип, ортосунда адам бата тургандай ачык калтырган. Бул технологиялык өтмөк деп аталып, коңшу өлкөнүн талабы болууда. Бирок чек ара бекетинен өтө албай кезек күтүп турган чагы. Это парниковая капуста, я не знаю как. Белгиленген жерге 3 суткада жетишибиз керек. Бул жерде турганыбызга 2 күн болду. Бүгүн сөзсүз посттон өтүшүм керек. Эгер өтпөсөм капуста чирип кетиш ыктымал. Казакстандан кармалбай өтүп алалы деп тилеп турсак, бул жактан да ортомчулар чек арадан өздөрүнүн фураларын кезексиз өткөрүп жиберип жатышат. Кечээ түнү 40 машина өтүп кетти. Ак тилек чек ара постунда турган айдоочулардын басымдуу бөлүгү айыл чарба продукциясын ташыгандар. Кээ бирлери пияз жүктөп ара жатса, айрымдары балгар калемпирин толтуруп алган. Пияз жүктөгөндөр фура алардын арткы эшиктерин ачып койгон, калгандарынын унааларынын муздаткычы тынбай иштеп турушу керек экен. Бул жактагылардын баары товарды убагында жеринде жеткирсем дегендер. Мен Алматыга шифер алып бара жаткам. Бул жерде турганыма бүгүн 2 сутка болот. Менден мурда өткөндөр менен байланышсам, Казакстан тараптан текшерүү күчөп жатканын айтып жатышат. Эл керек деген товарлар өтүп жатат. Аларды Казакстандан тыкыр текшерип жатышыптыр. Ал жактан рентгенден өткөндөн сырткары жүктөрдү түшүрүп да карашат. Ошон үчүн дагы убакыт көп кетип калып жатат. Барыстагы унаа токтоткон жайда баары кымбат. Ачка каласың. Оор жүк ташуучу унаанын айдоочусу Алексей Наку өзү Молдовадан Кыргызстанга медициналык каражаттарды жеткиргени келген. Жарым жүгүн андан ары Өзбекстанга алып барыш керек экен, бирок узун кезектин айынан убагында жетишпей калганын айтат. На Россию так не делают, как здесь. Вот мы прошли. Россияда кезекте турган унаа көргөн жокмун. Бир гана Кыргызстанда ушундай экенин байкадым. 16000 чакырым жолду өтүшүм зарыл. Билбейм, бул жерде неге көпкө кармалып турганыбызды. Канти ушундай болсун. Бул жака биринчи жолу келишим эле. Бул акыркысы болот окшойт. Бул видео болсо бүгүн Казакстандын Кордайындагы Барыс унаа токтотуучу жайында тартылган. Ал жактагылар текшерүүдөн өтүү үчүн унаалар жумалап кезегин күтүүгө туура келип жатканын айтышууда. Бери дегенде эле 500 машина турганы белгилүү болду. Бул жерде фуранын ичиндеги жүктүн баары жерге түшүрүлүп, көзөмөлдөн өткөндөн кийин кайра жыйылып жатат. Ушундай эле кырдаал Чалдавар көзөмөл постунан өткөндөн кийин Казакстандын аймагындагы Мерке унаа токтотуучу жайында да болуп жатыптыр. 05-04-22 год стою вот на СВХ. Полная выгрузка, мерке. Ребята досматривают, досмотрели уже, все нормально. Сейчас будут грузить, вот такие вот дела. Вот мой товар. Третьи сутки стою. Две сутки на таможне простоял. Сегодня пятые сутки. Келишимдерге ылайык, ЕИБтин курамына кирген өлкөлөр арасында бажы боюнча тоскоолдуктар болбошу керек. Бирок Казакстан тарап бул эрежени карманбай жатат дешет айдоочулар. 10 күн мурда Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Аржыбек Кожошов Казакстандын соода жана интеграция министри Бахыт Султанов менен сүйлөшүү жүргүзүп, Кыргызстандан Казакстан, Россияга жана кайра ал жактан өлкөгө жүк ташуучу автоунаалардын өтүшү боюнча сөз кылышкан эле. Анда тараптар кыргыз-казак чек арасында фуралардын кезек күтүп, топтошуп туруусуна жана электрондук эсеп фактурасы жок товарларды киргизип чыгарууга жол бербөө сыяктуу бир катар маселелер чечилген. Деген менен келишим аткарылбай жатат, дейт оор жүк ташуучу унаалардын айдоочуларынын көз карандысыз кесиптик жамаатынын төрагасынын орун басары Игорь Голубев. Несмотря на договоренности двух вице-премьер. Эки мамлекеттин ортосунда болгон сүйлөшүүдө унаалардын тыгынын жаратпоо, кезек күттүрбөө тууралуу келишилген. Бирок айтылгандар аткарылбай жатат. Биздин айдоочуларга аябай кыйын болду. Электрондук эсеп фактурасы болсо текшербеши керек эле. Бул келишим таптакыр аткарылбай жатат. Электрондук эсеп фактурасы барлардын деле товарлардын түшүрүп, таңгактарды жертип текшерип жатышат. Анын айынан жүк 2-3 жумалап, унаа токтотуучу жайда туруп калып жатат, чыгымга учурашууда. Казакстан эмнеге андай жасап жатканы түшүнүксүз. Биз бажы биримдигине киргенден кийин жеңилдик болушу керек да. Бул маселенин Евразиялык экономикалык комиссиянын жыйынында
көтөрүшүн талап кылабыз. Бул боюнча экономика жана коммерция министрлигине комментарий алууга мүмкүн болгон жок. Чек ара кызматы болсо, оор жүк ташуучу транспорт каражаттарына эч кандай чектөө жок экенин, унаалардан өтүшү мурдагыдай эле болуп жатканын билдирди. Маалыматка ылайык, суткасына 150 жүк ташуучу унаа өтүп жатыптыр. Ал эми ичинде жүгү жок машиналар кең булуң өткөрмө жайынан гана коюу берилип жатканы белгилүү болду. Рахат Жаныбекова, Денислам Бейшембаев, НТС, Чүй областы.